Адам деген атты барлы алады, тура айтасыңар. Бирок нақты нәрсені көтеріп жүрүш бұл қиын. Біз қанжылған философтарды білеміз, оқымыштыларды білеміз. Даже өзің парызын өз уағында атқарып, қанжылған игілікке жетіште де қайырымдылық фондын ұйыштырып, қайырымдылық қылып жүрген чоңдорда білеміз. Бирок алар ешқашан мындай бирөөнүн акысын жеген инсандар эмес. Бирок ойлонуп карасаңар ошол да мен өзүмдү адам деп эсептейм дейт. Себеби адамга эң кыйыны күн сайын адам болуп атпа. Адам деген Айтматовдун сөзүндөй адам бул кандай өлгүчөктү изденүү менен аракетте болуш керек. Качан гана биз канча ийгиликке жетишкенибиз менен баары бир адам болуп деп болом деп калыптанганга аракет кылганыбыз менен баары бир адам боло албайбыз. Эми адам боло албайбыз десе тескерисинче ойлогула, бирок чындыгында эле да аракет кылуу менен акыркы тепкичке жеткенде гана адам болобуз да. Чындыгын айтсам, адамдардын баары татыктуу. Бирок биз өзүбүз негизи көпчүлүк учурда жалкоолукка моюнсунабыз. Биринчи